Аты жөнүңүздү айтып атпайсызбы? Досов Абдыжапар. Могу бүгүн мен чоңдор менен сүйлөштүк да, эртең жол ачык деген да, баары тынч. Азыр биякта жол жабык, бул каяк жакта турабыз биз азыр? Сиздер азыр Лейлек районуна караштуу Булак Башы айылында турасыздар. Кайрагач постуна жакын жердесиздер. Азыр чын чынына келсе, бул жерде азыр өтө кооптуу да, ал жакта Тажикстан границасы аябай жакын. Ошонон бул жакта кооптуу болгондугу үчүн объезд жол менен каттоого биз убактылуу жабылып. Объезд ушуну каяк менен, Тобол аралаппы? Ооба. Ушу канча километр же канча сааттык жол Кулундуга чейин, интернационал? Кулундуга чейин 25 километр, чакырым ушундай болуп калат го дейм. Абал жакшы эле, бирок 1,5 суткадан бери жакшы эле. Бул жерде кары картаң жаштар, жаш жетелектер Исфана, Сүлүктүгө чыгып кеткен. Бул жерде жана жаш патриоттор жана активисттер калганбыз, ушу кызмат кылып ушул жерде жүрөбүз. Азыр жергиликтүү тургундар көбүнчө эмнеге муктаж болуп атат жана ошол эле гуманитардык жардам жетип атабы бул айылдарга? Гуманитардык жардам вообще келген жок, биринчиден. Экинчиден, ГСМ бизге керек, бирок гуманитардык жардам бул жерде. А элдин маанайы кандай? Азыр айылда кимдер бар? Биз байкаганыбызда, жалаң эле бул жактан эркектерди анан жаш балдарды байкап атабыз да. Башка эч ким жок, ошолордон башка, жаш балдардан башка. Айттык го, калгандар бүт эвакуация болуп чыгып кеткен. Алар аяктан чалып атат, качан барабыз Кулундуга деп. Ошо Бишкектен эле күтүп атабыз, эмне жаңылык болот, качан граница басылат экен, басылса келейик Кулундуга деп. А сиздер ушул чек арадагы сүйлөшүүлөрдү, маалыматтарды кимдерден алып атасыңар? Дегеним, ошол жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү келип маалымат берип атабы сиздерге? Бизге эч ким маалымат берген адам жок. Пока күтүп тургулар эле деген сөз, башка эч сөз жок. Баарыбыз эле ал жактан чалып, тууган урук баардыгы чалып атат Сүлүктүдөн, эмне болду, эмне болду, болбосо Бишкекке кетелиби деп ататтар, канчага чейин уланат экен деп бул согушту. А бул Лейлектин Баткен менен же болбосо Кыргызстандын башка облустары менен же байланыш кандай болуп атат азыр? Кантип байланышасыздар эми? Байланыш азыр кечээден бери вообще телефондорду заглушить этип чыгат Билайнды. Ошка бүгүн жакшы эле иштеп атат, Ошка кечээ деле жакшы иштеди. Связь сүйлөшө албай атат. А жолдо жүрүү кандай болуп? Жол маселеси вообще оор. Азыр мына жерден объезд бар, мында тоодун арасы менен кетебиз, бир 4 саатта жетебиз да Исфанага. А берки жактан айтып аткан Тажикстан граница жерлерден кооптуу дегенин вообще эч ким салбай калды жака. Бул жерден тамак ашты Исфанадан өзүбүз сатып алып келип, бир жер уюштуруп, өзүбүздүн малыбызды союп, пиширип жеп отурабыз. Эч кимден жардам күтпөй эле. Жардам келип атат дейт, Баткенге келип атат дейт, Бишкектен сүйлөп атат, бул жака эч келген эчтеке жок. Бизге эң биринчи очередте ГСМ керек мына жерде барго. Биз мына ушул жерде кызмат.